Манас кабылан айбаттанып агыдан таңгылайып атканда, тараза жылдыз батканда, шашып чыга бирди эле кыжылдаган көп кытай. Анжу-манжу калмактан качып чыга бирди эле булуту көктүн астынан, буралган чөптүн үстүнөн кагылайынган Манас эскисин эске салды эле. Бая чоң казатта уккучкан жанындагы эрендер, эрендер эмес, берендер, ошонун баарын ошондо анан эске салды эле. Астындагы тай бурул маңгаң маңгаң бастырып, Таласты көздөй бет алып, анан чыга берди эле. Алдындагы жанагы биттейинде бириккен, бармактай да баш кошкон, дагы ошондой ак кула, омурткасы карт кула чоң казаттан ошондо чогулуп салганда, ушул турган шыпшайдар жебеден мурун жеткени жеткен жерден карасаң, алты кулач ошондо так чекенин тушу деп ачирген тургута коюп кеткен. Ушул турган ак кула тизесинен чалынып, ачиригин башы менен сайылып, жерге канатынан түшкөнү. Үстүндөгү Манас хан бирден эске келе алса, бирден эске келе албай, бирде тилге келе алса, бирде тилге келе албай, ошол кезде карасаң, ушул турган ак кула, ак куланы карасаң, так жегенин тушуна тийген экен. Так ушул карап турсаң, ошол кез Айкөлүң Манас кабылан жалдан кыркып алганы, Таласты аман мен көрсөм, белекке жыттап кетем деп, ачиригин капчырагана кармаба алганың. Ушул ак куланын жалынан кайра кайра бир жыттап, ак куласын эске алып, андан ары жүрдү эле. Кеше Чештөбөнүн бетине эми келип жетти эле, Сусамыр белин ачты эле, суу боюнан ташты эле. Айкөлүң Манас кабылан анан байкап караса, алыстан караң көрүнөт, көрсө көңүл бөлүнөт. Тилүү десең ачарбак, ата кокуй кысталак, жакын барып караса, Алмамбеттин сарала көзүнүн жашын гүл кылып төгүп турат, көрдүңбү? Каралыктан жаны бар чөгүп турат, көрдүңбү? Дагы ошонун Айкөлүң аны байкап алды элең, арка жагын караса, белинен кармап бүктөлү кече сары талдан сайдырган так ошондой Алмамбет ачиргин белинен кармап жүктөлүң. Алмамбет сөөгүн көргөндө эскисин эске салды эле, көзүнүн жашын көл кылып, Айкөлүңдөн дирем гана туруп калды. Аны көрүп Айкөлдүн көзүнүн жашы төгүлдү, көңүлүңө чем бөлүндү. Ошол кезде карасаң, Чештөбөнүн ойдуруп, Чештөбөгө ошондо сараланы сойдуруп, аты менен алмаңда дагы ошондой койдуруп, эң андан ары барды эле. Таласты көздөй бет алып, тай бурулду камчылап. Каралыктан Айкөлүң кечең 12 кыран барлыгын эмиң эске салды эле. Ушул турган кең жубак найза кердин укту эле, жолун айласын билген мыкты эле. Жанында чубак турганда кыжылдаган көп кытай жалма биемди челдим. Агада сыргак турганда эң астыга салсаң, ак жолум айдап жүрсө сан колум. Ушул турган эр сыргак, кудаккандын сыргага, ушул турган эр сыргак ак эненин баласы. Ушул турган эр сыргак, сыргагымдан айрылдым, канатымдан кайрылдым, катарлаш жүргөн чоронуна ачиригин далайынан айрылдым. Ой, андан ары бет алып, Таласты көздөй ата кең, анан жолго салды эле. Кең Таластын боюна эни кирип келерде, карасаң көзгө көрүнбөй, кайда экени билинбей, Кабылан Манас атаңдан дагы ошондой шай кетип, Таласың көзгө көргөндө көзүнөн жашың алып эми. Айкөлүң Манас, Кабылан ордону көздөй бет алып, эми келип калды эле. Карасаң, ошол кезде карасаң, Кабыландын жоңордо эшигин каникей жеңең ачты эле. Айкөлүң Манас атаңа ачиригин шашагана карай басты элең. Ой, Каныкейди көргөндө Айкөл Манас Кабылан мына мындай кеп айтып: «Кагылайын, Каныкей, аркама көзүм салып кой. Кече чоң казатка барганда кечирдиң каны Коңурбай, келберсиген Доңузай. Мендеден түрү бир башка, бул бежинден чыккан көй кашкан. Ой, тагардыман жетиптир, кыр арканын сүзбөгөн найза сайып кетиптир. Кагылайын, Каныкей, так ошол жерге көзүң сал», — деп ошентип айтканда, безге сайган эмедей чочуп кетти Каныкей. Найза менен койгондой коркуп кетти Каныкей. «Кагылайын, Кантөрөм, сенин белиңде жара бар беле? Белиңде жара бар болсо, сенин ажалыңдын жеткени ушулдуру билбестен ушундай болгон. Мен бейбак, менин амалымдын кеткени», — деп ошентип кеп айтып, кече кытайдын кырма дарысын алдырып алып, энекең жалгыз жанга көргөзбөй, бир да жанга билгизбей, ана ошол карап турсаң да, ана ошондон карасаң, кырма деген дарыны, тебит деген дарыны алдырып алып, энекең арка мойнунун арасы, так чекенин жарасы, ошондо жерге койдуруп, эң анын айыктырмак болгондо, Айкөлүңдүн кең далды найза тийген жерине кабылдап уруп кетиптир. Кагылайын, Манас ошондон алданган атайып калыптыр. Ошол арка жагын карасаң, кече найза сайган жеринен найзанын учу калкылдап калып калган кез экен. Аны көргөн Каныкей тиши менен капчыра кайра кайра тарткылап, аны суруп алганда, кумаштай көзүң ачылып, Айкөлүң Манас Кабылан өйдө болуп десе, өзүгө кан кетип, Кабыландан бул күндө дагы ошондой ал кетип, ордого кирип барды эле. Каныкейге кеп айтып, Айкөлүң Манас Кабылан жаздыктан башын көтөрүп көрсө, жөтөлүп: «Кагылайын, Каныкей, эр өлгөндө катынга төркүнү жакын болуучу, жыйган алтын чачып кет. Сен атаң Темир хан гана көздөй качып кет. Ой, колум тийген жандар бар, кокойлап калган кандар бар. Кагылайын, Каныкей, кең Булкарга барганда, ушул турган семиңдин кыркып берген чыбыгын, кылып берген ырымын. Ушул турган сенин Ысмайылгаң, ошондо бала кылып бергиниң деп, ошентип Айкөлүң, Айкөлүңдөн ал кетип келесен айтып турганда, кагылайын каныкей, эл амандын эр төштүк, Эртбай журтун алып төштүк, ошону бери чакыр деп, андан ары барганда, кагылайын, муз бурчак жаңы ишпаз дос эле, аны бери чакыр деп, андан ары жол жүрсөң, ат аябай мол жүрсө, кагылайын каныкей, ушул турган кыз сайкал акыреттик жар, ошол аны бери чакыр деп, андан ары барганда, Чечтөбөгө жеткенде, ушул турган Абаке Багошойгар, ошол ачиригин, аны бери чакыр деп, ошентип кеп айтса, аны ошондо каныкей шашты жыктың абыдан Ажыбайган кеп айтат: кагылайын, Ажыбай, кайрандан калган бир керексиже кабыландарды ошондо ошол кезден карасаң, андан ары жеткин деп, баардыгын бирдей ошондо ачиргин угузуп, анан кеткин деп. Ой, Ажыбай, мында карасаң, таластан чыгып мол жүрүп, ата аябай мол жүрүп, ошол кезден Айкөлдөн кабыланын кошой эң алгач жетип келгени, Эрамандын эл төштүк алда келип келгени, кагылайын, ошондо Айкөлүң Манас кабылан чакыр бери төлөрдү, көзүмдү салайын, акыреттик болууга аз гана калдың өмүрүм деп, ошентип Айкөлүң мына мындай кеп айтып, жайран жанга күч келди. Антип айтып турганда, 40 чоронун баары каптап кирип калган дейт. Айкөлүңдү көргөндө, алар көзүнүн жашын тыя албай, кучактап гана жатып калган дейт. Ой, ошондон Айкөлүң Манас кабылан жаздыктан башын көтөрүп көрсө, жөтөлүп, эки жагын караса, 40 чоронун баары бар, кече кырандардын дагы бар болуп десең, өзөгө жыккан кетти. Кабылан Манас баатырдан ачиргин так ошондой жан кеттиң. Ой, так ошону көргөндө, кагылайын, кан кошой көзүнүн жашын бычактап жатып калды кан кошой, ачиргин Айкөлүңдү кучактап. Айкөлүң Манас кабылан о дүйнөлүк болгондо, одон айың көрүнбөй, ай тутулду көрдүңбү, көктөн күнүң көрүнбөй, күн тутулду көрдүңбү, карага ыйлап, кан ыйлап, караган жандын баары ыйлап, Айкөлүңдүн каныкей айнектей болгон бетине матыра тырмак салганы, ары көйнөгүм тартсам жетпейт мойнума, ар адамга кор кылбай айланайын, Айкөлүм, ала жаткын койнуңа, көгүрурдан көйнөгүм тартсам жетпейт мойнума, көрүнгөнгө кор кылбай көк жаным ала гана кеткен койнуктан, анын андай таштайлың Айкөлүңдүн ошондо кумайыктай көчөгө арандай оозун асманга ачып турду көрдүңбү, Кудай бетин көргөзбө, жамал да болсо караңгы. Айкөлүңдү бул күндө жоктоп бир гана турду көрдүңбү. Айкөлүңдүн тай бурул байлап койсо токтобой, ою берсең оттобой, караңа түшүп башына каныкей кара кийип, кан жутуп, дагы ошондо турганда, кече чыйбыт кочкор төрт арам, Ажыбай гүл алты арам, кызыкты мыктап салыптыр каныкейдин алмака, ачиргин ордого гана келип калып туруп, ошол турган каныкей оң жагынан карасаң, жылаңач балалар эле. Болгон иштен күйүттү атерген айтып бере турган ал элең. Ой, кагылайын, каныкей, ордону таштап качып кет, атакең Ысмайыл көздөй качып кет. Кагылайын, каныкей, ушул алтарам келсең, ордоңо ажалдан мурун өлөсүң. Ачиригин дүйнөнү көрөсүң деп ошентип айтканда, кайра энең каныкей чыйырдагат. Ошондо эми шашып келди де, кагылайын, чыйырда Семетейди колго алып, кең үңкүрдү бет алып, эми чыга берди эле. Каныкей энең бул күндө Чубузардын ошондо арчадан жаза, кең арчадан жазаткан атаңдын көрө дүйнөгөн ошол турган кең бешик бешиге мыктап көлөтүп, Семетейдин ордуна так ошондой катканда, кагылайын, арамдар ордого кирип келгени эң элчиликке бул күндө кыргыл чал менен Музурчак дагы ошону жөнөтүп кылган экен кызыкты. Кабыланба, кайгарыя, ай, көлүң Манас, кабылан. Аны ошондо карасаң, дүйнөлөк болгондо той кайтарган жайы бар. Желмаянды бул күндө кайтарып жүргөн Зоргошой астындагы көк жолок атын миниптир. Дагы ошондо карасаң, эч бир жанга билгизбей, кең ордорун талаага ошону көздөй бет алдым. Желмаяндан мол алып, эми жолгон кетиптир. Караңгылап отурган Кабылан Бакай өзү жок. Кагылайын, каныкей, анан жетип барды эле. Кагылайын, ошондон алты карам келиптир. Аламатты дүйнөгүң, ай, көлүң Манас ортосун ачиргин бир заматта талап гана кетиптир. Дагы ошондой Жолузардын арамдар улак кылып тарттырып, каныкейдин эмчегин дагы ошондо карасаң, жараңандан чаптырып, аламатты дүйнөгө, ай, көлүң Манас ордосун талап талап алышып, айгырыкты салышып, баягы чоронун барысы жакып баштап, карысы көбөш көбөш бакырып, көбөштө уран чакырып, эми ордого кирип келдиң. Кайран энең каныкей шашканга башка кайда жок. Кагылайын, каныкей көзүнүн жашын көл кылып, эскисин эске салды. Эми баягы чыйырдын энесинен бет алып, анан эми кетип калды элең. Ой, эң ошондо үч уйдун сүтүн алыптыр, атасы Темиркан көздөй качыптыр, күйүттүн белин ачыптыр, күйүп ыйлап качыптыр, жоргонун белин ачыптыр, жылаң айлап качыптыр. Кагылай, Камбакай, издеп кел энеңди. Ошол кет карасаң, атай мол жүрүп, тамак аш берди эле. Ушулдур ак бурчук мен сайтору дагы ошон берди эле. Кең букарды бет алып, ана ошондон карасаң, кагылайын, каныкей бооруна кысып баласын жетелеп алган энесин ачиргин эми жетип келди. Ой, ошондо мыктап карасаң, борундагы ошондо 6 айчылык баласын кыркып берди, чыбыгын кылып бердиң ырымын. Атасы ошол карасаң, энесиң Ысмайылга бул күндө бала кылып бергени. Кагылайын, каныкей жалгыз жанга көрүнбөй, андан арын өттү, кең букардын шаарына анан кирип кетти эле. Издегени табылып, кең букарда Семетей 12 жылды багылып, дагы ошондо карасаң, бирге жашы келгенде берендиги билинди. 2 жашка келгенде. Эл оозунан илинди. Үчкө жашы келгенде күйүп турган жок болду. Төрткө жашы келгенде тең душмандар жолобой. Ачеригин ошол кезде көп болдуң ой. 6 жашка келгенде ар мүнөзү байкалган, атасынан ашат деп булар ар ким элең айта алган ой. 12ге келгенде кабылан себең ошондо каруусунан ок саадак кадимкидей дептир, канаты бар дуудандан ошондо жаш Семетей миниптир ой. Урдудук угутумчу дагы ошондой бейбактар кабылан темир канына эми келип кеп айтат: «Кагылайын каныбыз, бул тентегиң тыйып ал, бул тентегиң тыйбасаң, бул жерде туруп нетебиз, ушул турган жоокерлер жалпы баары кетебиз», — деп ошентип айтканда, ой санаага салганда, кабылан темир ой ойлоп: «Кудай бетин көргөзбө, 6 айлык бала Семенге 12ге келиптир, билген киши болсо эгер, Манасың ашын берейин, билбегенге бул күндө Семеңин тоюн берейин», — деп ошентип карасаң, жалпың элди чогултуп, жар чакырып, жарчысы дагы ошондой турганда, муну кандан энекең айыңдардан кеп угуп кечирдиң. Ошол карасаң, кең Букардын Темиркан 12 жылы болгонго Семетейге бул күндө ачиркин той берет экен деп угуп, эскини эске салды эле. Кечээ күйүттүн менин ашканда, күйү ыйлап качканда, кабылан Бакай карыя алып келген тайтурусун бул күндө эң арпадан аса жем берип, айда терин алды эле, аргымакка дем берип, күндө терин алды эле. Ошол кезде карасаң, бүгүн кирегим бата, элдин алдысым жата, жалгыз жанга көрүнбөй, ичкенин жолун төтөлөп, Букардагы сегиз кан, сегиз кандын алдына эми келип калды дейт. Эң аны көргөн сегиз кан көңүлү жаман бөлүнүп, шашты чыгып абыдан, алда эмне болгон баатыр деп, аширигин анан көздү салды дейт. Ой, энекеңди карасаң, оң жагында 20сы, оң койбостон жылдасы, сол жагында 20сы, сол койбостон жылдасы, чолок көк жал арслан жандай салып чамынып, өзү колдоп алыптыр. Чолок көк жал арслан алда колдоп алыптыр. Аны көргөн энеңдин көргөндүн көңү бөлүнүп, жоо жараган кийгенде, кече күзүп жүрүп дам кылган, сайып жүрүп бак кылган, ээрчитип жүрүп эр кылган, үзүлгөндүн улаган, чачылганды жыйнаган Айкөлөң Манас кабылан дүйнөлүк болгондой, көктөн түшө келгендей, көк жалың Манас келгендей, асмандан кудай бергендей, асмандан түшө бергендей. Ошол кезден карасаң, ачиркин так ошондой көрүнүп.